Жергиликтүүлөрдүн айтымында бул жайда 20 жыл мурда дыйканчылык кылуу мүмкүн эмес болчу. Талаачылык үчүн жер жок болсо, суугатуу көйгөйү өтө орчундуу маселе болгон. Эми мынтип пүлгөн элинин демилгеси өз натыйжасын берип, аймакка суу жетип, жаңы айыл төптөлдү. Алган эмес элеттиктер бак тигип, дыйканчылык менен алектенип жатат. Мына ушул жер ачылды. Ачылгандан мына жерге иштедик. Бала чакабызды Кудайга шүгүр үйлөдүк, жайладык. Сол алган жерлерибизге да үй салышка да аракеттерди кылдык, дарчаларды кылдык, эгин тигиндерди жетип, Кудайга шүгүр тирикчиликтерибиз баштыгы бар бала чакабыз болуп атат. 2000-жылы аксакалдар Молломуктар чоң атабызды мачтыда көп эл топтолуп дуа кылып ушул жака суу чыгарайлың деп демилге көтөрүшкөн экен. Ошого Асанбай инибизди демилгеч топтун башчысы кылып дайындашып, ошо Молломуктар чоң атабыздын мачтыда берген дуасы бүгүнкү күндө максатыга жетти дейбиз. Кадамжай районунун жаңы жер айылындагы бул жаңы конуштун өздөштүрүлүшү салтанаттуу белгиленди. Аземге президенттин мамлекеттик катчысы Чолпонбек Абыкеев, облус башчысы Абдикарим Алимбаев, Жогорку кеңештин депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айыл тургундары катышты. Мамлекеттен бир тыйын албай жасалган долбоорда. Тескерисинче мамлекеттин баягы буга чейинки айрым жетекчилер, баягы мурдакы иштеп кеткен жетекчилер буларга тоскоол болушкан. Улам келип текшерип, эмне кылып атасың деп. Анан азыр болсо мына президентибиз Садыр Нургожоевич биринчи кезекте ушундай демилгелерди колдогула деп катуу көзөмөл коюп атат. Бул жергиликтүү акимдерге, областтын президентинин өкүлчүлүктөрүн айтар элем. Мындай проектини колдогула, мындай долбоорлордун баардыгын өзүңөргө чакырып, ошонун башында уюштуруп жүргөн ушул Асанбай Пазылов сыяктуу жигиттерди колдоп, элге ого бетер дем берип, күч бериш керек. Алардын демилгесин көтөрүш керек. 20 жылдан бери Асанбай аймакка суу катуу тартуу иши оңойго турган эмес. Анткени 2450 метрлик магистралдык каналды курууда бийиктиги 20, узундугу 250 метрди түзгөн тоону жардырууга туура келген. Анткени канал 3 чоң сайды кесип өткөндүктөн бургулоо, жардыруу жана сүрдүрүү менен каналдын тоо таш бөлүгүн бүткөрүүгө эле 4 жыл керектелген. Элдин бул аракети жогору бааланып, жергиликтүү бийлик жаңы төптөлгөн айылдын өнүгүүсүнө ар тараптуу колдоо көрсөтүүнү колго алды. Мына бир топ үйлөр курулуп атат, бир топ эгиндер уже малиналар, көчөттөр, бактар отургузулуп, бүгүнкү күндө өздөштүрүлүп атат. Ушул биздин жасап аткан элдин эмгегин баалап, ушул коомдун эмгегин баалап, биз ушул документтерди тез арада даярдап, анан социалдык объектилер боюнча жанагы буларды электр энергиясы менен камсыз кылуу боюнча социалдык объектилерди куруу боюнча дагын маселелерди жасайбыз. Элдин демилгеси менен башталган долбоорго жалпысынан 2500 адам катышкан. Аймакта 3 чакырымга жакын жол каттамы да пайда болду. Акырындык менен эл отурукташып, электр жарыгы тартылып, кожолуктар орун алууда. Учурда мындай элдин көбү малина өстүрүп, киреше табышат. Ошентип 20 жыл дегенде жаңы жер айылына 320 гектар жерди айыл чарба багытына пайдаланууга толук шарт түзүлгөн. Пүлгөн жаңы жер долбоорун ишке ашырууда каржылык колдоо Германия кызматташтык уюму тарабынан болгон. Мингүл Көчөрова, Айжан Кубатбек кызы, Зайнедин Малабаев, Алтын Бешик жаңылыктары.